Саламатсыздарбы, достор! Менин аты жөнүм Абдукулов Тынарбек. Ылдам экспресс курьердик кызматынын негиздөөчүлөрүнүн бири боломун. Бүгүн электрондук коммерцияга биздин кошкон салымыбыз боюнча, негизи эле Ылдам экспресстин кошуп жаткан салымдары боюнча кыскача айтып беремин. Ошол боюнча бүгүн слайд болот. Ылдам экспресс — Кыргызстанда биринчи улуттук жеткирүү кызматы. Негизи Кыргызстанда буга чейин, 2014-жылга чейин жеткирүү кызматы аябай аксап келген. Биз Кыргызстанда биринчи болуп улуттук жеткирүү кызматын негиздедик. 2014-жыл ноябрь айында официалдуу түрдө Юстиция министрлигине катталганбыз. Ошол эле жылы почта кызматына керектүү болгон лицензиябызды Кыргыз өкмөтүнө караштуу Байланыш жана коммуникация агентствосунан алганбыз. 2015-жылдын январь айынан бери Кыргызстандын баардык аймактарына почта кызматын аткарып келебиз. Кыргызстандын баардык чоң жана кичи шаарларында кардардын дарегине чейин жеткиребиз жана райондордогу алуучуларга район центрлерине чейин жеткиребиз. Кыргызстандагы Ылдам экспресс кеңселери. Бүгүнкү күндө Кыргызстандын баардык район центрлери жана шаарларында өзүбүздүн офистер жана курьерлер кызмат көрсөтүүдө. Сиз кайсы райондо болбоңуз, биздин кызматтан пайдалансаңыз болот. Биз эмнелерди жеткиребиз? Документ, иш кагаздарын, белектерди, түрдүү тиричилик жана офис буюмдарын, интернет магазин жана товарларын, түрдүү жүктөрдү, негизи 3 тоннага чейин болгон чоң жүктөрдү ташыйбыз. 2021-жылдын январь айынан тартып Москвадагы филиалыбыз иштеп баштады. Анын адреси: Москва шаары, Волгоградский проспект, 32, корпус 8. Биз менен иштешкен юридикалык жактар үчүн ыңгайлуу шарттар. Биринчиси, кызмат көрсөтүлгөн соң банк аркылуу накталай эмес акча которуу мүмкүнчүлүгү, электрондук акча аркылуу которуу мүмкүнчүлүгү. Анын ичинде Элсом, М банк, Оптима, О деньги, Баланс kg жана башка электрондук капчыктар. Кызмат көрсөтүлгөндөн кийин бир айдын ичинде эсептешүү мүмкүнчүлүгү. Бул айрыкча юридикалык жактар үчүн абдан ыңгайлуу. Бухгалтердик эсеп үчүн счет фактуралар жана керектүү документтер. Онлайн сатуу көргөзгөн интернет магазиндер үчүн биз менен иштешүү абдан ыңгайлуу, себеби кардар Кыргызстандын каалаган бурчунан каалаган буюмун биз аркылуу заказ берип, сатып ала алат. Биз сатып алуучунун атынан товарды сатып алып, айткан таригине чейин жеткизип бере алабыз. Ошондой эле кардарлар ошол кызматыбыз үчүн электрондук акча аркылуу которуу мүмкүнчүлүгүнө дагы ээ болот. Кардарлар үчүн ыңгайлуу шарттар: курьер сиз айткан адрестен алып кетет, посылкаңыздын таза жана убагында жетиши, алуучуга жеткен соң жөнөтүүчүгө СМС аркылуу кабар берилүүсү. Интернет магазиндерге өзгөчө шарттар: кардардын атынан товарыңызды сатып алуу, электрондук акча аркылуу которуу мүмкүнчүлүктөрү. Тарифтер жана кошумча кызматтар. Кыргызстан ичи 5 килограммга чейин 250 сомдон башталат, 10 килограммга чейин 300 сом, 1 метр кубту 3000 сомго жеткизип бере алабыз. Негизи габарити чоң жүктөр өзүнчө скидка менен каралат. Жеткирүү мөөнөтү 24 саат. Москвадан Кыргызстанга жеткирүү мөөнөтү 1-2 күн, 650 сомдон башталат. Кыргызстандан Москва шаарына 650 сомдон башталат жана 3-5 жумуш күнүн түзөт. Эгер суроолоруңуздар болсо, экранда көрсөтүлгөн номерлерге чалып, байланышып сурасаңыздар болот. Ылдам экспресс кызматын колдонуңуз жана жашооңузду жеңилдетиңиз.